Жамгыр, кар болсо дагы чакыра бересиздер. Сатыла турган үй болсо, жер болсо, реклама кылып бере беребиз. Азыркы учурда Сокулук району Күн Туу айылынан 6 сотук жер аянтында жайгашкан толук бүт элек үй шашылыш түрдө сатууга чыкты. Бул жагында мектептин жанында болуп калат экен, туугандар. Сатыла турган баасын, боло турган жерин 60 000 долларга койду. Жаккан болсо, келип көрүп дагы алсаңыздар болот, туугандар. Тагыраак дарегин айта турган болсок, ошол Күн Туу айылындагы централдык жолду билесиздер. Ошодон эле мектепти көздөй чыккан Бейшенова көчөсү менен чыгып туруп, биринчи эмес, экинчи повороттон кайра оң тарапты көздөй буруласыздар. Жолдун оң жагында жайгашкан үй, туугандар. Суу, свети бар, баардык документтери так таза, колдо, интернет дагы тартылып келинген. Жакшы жери ушул мектеп жаныңыздарда болот экен. Жүрүңүздөр, бир катары кирип сиздерге көрсөтөйүн. Көчө тарабына дарбаза, калиткасы орнотулган. Киргенде эле көрдүңүздөр, үйгө чейин жалаң эле сиздерге тиешелүү болгон ушундай ход, жол, туугандар, көрдүңүздөр. Бул жерди дагы кааласаңыздар асфальт бастырып же болбосо брусчатка орнотуруп койсоңуздар дагы болот. Анан же болбосо үстүн навестеп койсоңуздар дагы жакшы болчу да экен. Азыр эми үйдү бир катар сиздерге көрсөтөйүн. Бышкан кирпичтен салынган үй, күнгөй бет болуп түшкөн, туугандар. Мынакей, киргенде эле бул жер кенен болгон холл. Экинчи кабат болсо, туугандар, мансард тибинде болот экен. Көрдүңүздөр, калың болгон темирлер ташталган. Үстүн каалагандай кылып, перегородка кылып бөлүп, сонун комнаталарды жасап алсаңыздар болот. Бул жери кенен болгон холл, сплошной терезе болгон бул тарабы. Бул жерде негизги чоң эшикке орундук калтырылган. Андан бери бул жак жагынан көрсөтүп баштайын. Бул жак жагы жуунуучу бөлмө, топкага ылайыкташтырылган экен. Бир жак четине жуунуучу бөлмө кылсаңыздар, бул жагына топка кыласыздар. Таза суу дагы ушул жерден чыккан. Анан бул тарабынан болсо сыртка чыгасыздар. Үйдүн бул жак жан тарабында дагы кенен болгон бош орундуктары бар. Андан бери бул жак жагы үйгө кире турган болсок, киргенде эле бул жер, көрдүңүздөр, коридор. Бул жагынан өзүңүздөргө жаккандай сонун кылып ремонт жасап аласыздар. Андан бери туш эле кире турган болсок, бул жагы кенен болгон бир бөлмө, көрдүңүздөр. Бул жак тарабынан терезеси коюлган, өтө сонун. Андан бери бул жагында дагы бир спальный бөлмөсү бар экен. Мынакей, терезелери баардыгы пластиктен коюлган, туугандар. Ушундай азыркы учурда толук бүт элек. Келип өзүңүздөргө жаккандай кылып ремонт кылып алсаңыздар болот. Сокулук району, Күн Туу айылы, ошол мектептин жанында эле жайгашкан, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырып койдук. Чалсаңыздар, локациясын жиберет, ошол аркылуу келип көрсөңүздөр дагы болот, туугандар. Баасын, боло турган жерин 60 000 доллар деди. Эгерде кимге кызык болсо, ээсине түз эле чалып байланышыңыздар. Анан бул жак жагына дагы кошумча курулуштарды курсаңыздар дагы болот экен. Көрдүңүздөр, айлана чети баардыгы пескоблок менен тосулган, туугандар, көрдүңүздөр. Ушундай мектептин жанынан үй издеген дос тууган тааныштар болсо, WhatsApp группаларга видеону бөлүшүп коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, лайктан басып коюңуздар.